Апамдын чайы деген жерге. Апамдын чайы. Бүткүл апамдын чайы. Апамдын чайы дейт. Жолдо кетип атсак, ГАИ токтотту. Талган уктап атат. Кандай келип атасыңар, жигиттер? Бэкстейдж, байке, килт тартып жүрөсүңөрбү? Ооба, бэкстейдж тартып атабыз. Кимдикине тартып атасыңар, байке? Көп айтпасаңыз да, тааныйсызбы? Ооба. Красавчик бала. Көлдүк бала, э? А, болду. Айтасыз силер, байке. Бир звонок менен чыгып кеттим го. Э? А, байке, күчтүү экен. Давай. Так, биз Бостерге келдик. Толгон аябай чарчап калган экен, уктап атат. Биякта жигиттердин үйүнө конокко келдик. Толгонай, туш келдик. Бостерге. Эч ким жезектерди баштап. Толгонай, кандай уктадың? Вообще классно. Биз айылда эле жүрөбүз го, съемка кылбай эле. Куба, клип тартасызбы негизи? Ооба, тартабыз, бирок. Негизи көлдүн сыйы куштап атпайбы. Ооба. Чайкай чалалы. Рахмат, рахмат. Клип тарткан келдиңизби же айылчылап келдиңизби? Куба ошентип эле отуруп атабыз. 6да чыкканбыз. Уже саат 1 болду. 1 болду, э? Айылчылап эле. Бир гезени айылчылап жүрөбүз. Кыйналбай эле кетип атасың. Классно. Уйкуң келди эле аябай, э, тургузуп ийдик, э. Фоновая музыка. Фоновый музыканы айтып турам. Бэкстейджге да. Машинабыз чыкпай калды. Толгонай, коркпой элесиңби? Вообще адреналин болуп кетти. Кичине түртпай калалы. Мен кошулат окшойм, э? Кеттик, кеттик, кеттик. Мен бутун да сайлап атпайбы. Сонун коттедж таптык. Ски парадайз деп аталат. Азыр Сен экен, Куба. Кайсы? Ага. Нормально болду? Байке сценарийге ойлонуп атат. Негизичи, брат, бетти карап эткенбиз да биз. Биз бетибизгечи негизи ход көрүш керек экен да. Бетибиз Бетте мамиле кылып эткенбиз. Бетти мамиле кылбайт экенбиз чын эле, братан. Эркекче. Бетке мамиле кылсачы, бетиң таза болуп, тунук болсочу, адам дагы ушундай биринчи бетке карайт го негизи. Ооба, мындай. Ошо көп роль ойнойт экен да. Көрүп коюш 3 мүнөт, бирок тартылышы абдан кыйын. Ушу өзүмдүн Жапжакшынакай. жапжаңы гитарам болчу, мага белек кылып беришкен. Бирок клип үчүн эмнени гана кылбайбыз. Ошон үчүн, достор, 3 мүнөт көргөн клипте кичине болсо дагы жакшыраак бир каалоо тилек калтырып коюңуздар. Ошо гитарамды ошо клипим үчүн, клипибиз үчүн сындырып атам, э. Жалко просто, жалко. Эмен ресторан алайлы, ресторан. Ресторан алайлы, э? Давай, чапкым келбейт го. Катты чапты. Катты чабайын, э? Нормально, нормально. Эметебиз. Нормально, э? Мындай, бияка эметип коебуз. Аябай көп. Столдорду сындырып турган, калпы сындырган кошулуп өттү. Жок. Берсең. Кой бияка. Бычырап кетти го. Игрушка окшоп калып. Биз азыр боёнуп атабыз. Кыздар ушинтип боёнот. Атайын узун кыздар чакырам деп. Толгонай менен жаша бер, тажадым мен. Эмне болуп атасың, эй? Мен сен менен канча жашадым, тажадым мен. Эй, тажасаң. Толгонай менен жаша бер. Эй, жашай берем. Каяка кетип баратасың эми, эй? Эй, кайда толгонай солгонайды айтып атасың? Толгонай менен жаша бер, тажадым мен. Кандай эле тажайсың? Кеттим мен. Кете бер анда. Сүйлөп кетип. Эмне эле болуп атасың, эй? Кетем. Мен сен менен канча жашадым. Эй, жашаганда сен, эй, мен сенден Толгонай нары менен жаша жашап, бер. эй. Кеттим. Жогол бар энеңди, сволочь. Эй, муну баарын киргизбей. Өмүрүмдүн ар бир мени өйдөтөмүн канча. Э, күтүп отурабыз го биз эшикте. Курсак ачып кетти. Чоң, братан, жеңиле дейт го. Кире берейинби? Братан, болбойт да. Столго деген тамакты братан жеп атыптыр деп элечи. Куба, сен өзүң клибиңди өзүң эметесиңби, жасайсыңбы? Өзүм жасайм баардыгын. Толгонай жасабайбы? Толгонай жасабайт. Ушундай алам. Ушундай алды. Тамаша Толгонай тиякта коюп атат просто. Толгонай өзүнүн эмесине, партиясына даярданып атат азыр. Дос балдарыбыз бияктан атайын өзүнүн огородундагы алманы алып келиптир. Полный мына Аяш апам жасаган, өзү салып эткен. Саруудан берген да. Саруудан берген. Давай, баста, башта, башта. Ушундай кар искусственный. Көрдүңөр, бул жактан сонун болот. Эмне кылып салгансың светтерди? Кар жадырандап, кар жадырандап. Арыстан алайдын күчү да. Арыстан алай болдуңбу? Ортасына Толгонайдын курсагы. Ушунча баарын жеп салдыңбы, Толгонай? Баарын ачып Баарын алып. Келиңиздер, отуруңуздар. Пат паттан жеш керек, Ушу негизичи, инстаге мен өзүм чоң болгону менен мен бат жеп, анан бат тоюп калып, анан кечке жүрө берем да. Ал Толгонай болсо, Сенден биринчи отурду. Толгонай менден биринчи эмес, мага чейин эле отурган. Дагы эле жейт, аш болсун бирок, а? Аш болсун. Жакшы, жакшы. Аш болсун, бат баттан. Аш болсун. Шашпай же. Жүрүңдөр, жигиттер. Биз бияка отуруп алалы, бияктан съемканы баштай берели. Алдыңар. Толгонай менин сүрөтүмдү карап алып, аябай сагынып ыйлайт. Съемка кандай болду? Настроение кандай? Настроение жакшы, сон. Съемкада ойлоп. Ты должен смело смотреть. Тагдырымды эмне көтөргөнчө. Тагдырымды көтөргөн. Мындай кылып койсоң болот да. Баардыгы отдельно экен да. Жабыштыра калайлыбы? Ачакчы. Отдельно. А бияк жакшы экен. Ой, вместе экен. Тут что ли? Извините. Ой, извините. Мы можем здесь снять? Клип, клип. Ты башка комнатага барып турасызбы, пожалуйста? Бул кровать эме экен да. Кичине ара жатпайсың ба? Они спят, да, типа? Блин, даже балам менин мага жакын эмес экен. Наоборот, менин балам кучактап уктаса, прям сонун болот. Съемкадан кийин өзүң ушинтип жыйнап коесуңбу сен баарын? Мындай жерде жашоо дейт. Молодец. Съемкадан баарын жыйнап. Башка кыздар кетип калышты. Бул биздин Толгонайдын күйөөсүн ойногон жигит, аты Тимур. Бул бир тууган братчикасы, бул бир тууган сестренкасы. Чиркин бир мындай чачты көрө элек. Кара чач. Толгонай деген мактанган экен да. Мен эле басып болот окшойт. Капец сложно. Кар карайын. Бирок бүгүн съемканын экинчи күнү, экинчи местого чыгып баратабыз. Толгонай кетип атат. Толгонай, чарчадыңбы? Чарчадыңбы? Жок, классно. Сонун жерге кетип атабыз азыр. Сумерки тартайын деп атам. Сумерки да. Биздин актер бул жакта биздин. Сен да клип тартып жүрөсүңбү? Мынакей, ошентип өйдөсүнө да чыктык окшойт. Панорама. Чыгып калдык. Тоолордун башына чыгып калдык го. Ништяк, ништяк. Бул жактан дагы Ысык көл көрүнөт экен азыр. Могу жерден дагы. Туман болуп атпайбы, эчтеке да көрүнбөйт болбосочу да. Адыл, эмне болду, кыйналбай атасыңбы? Абайлап түш, абайлап. Ушундай тоонун башына чыгып алып, бияк муз экен, баллондар дагы эле летний. Это жака түшүш керек болуп атат. Куба тоңуп калдыңарбы? 3000 канча метрде бийиктикте клип тартып жүрөт Элис байке. Эмне болду? Ушул жерге келип клип тартыш зарыл беле? Иә. Ушунча бийиктикке Элис келип. байкечи. Зарыл, зарыл. Зарыл. Айткан башында эле кыйын болот, бирок сонун клип. Кыйын болот атат, бирок ушу. Чыгарбаң, чыгарбаң. Азыр вовремя эле келдиңер, э? Толгонай баягында ырдап туруп коюшту. Болду, болду, братан. Тургула. Жок. Аягынан коюп. Кандайсың? Салам, достор, кандайсыңар? Биз Караколдобуз ушу. Элис байкенин оңолу болгом мен. Карабай деле койсо отуруп түштү. Кара, мен карасаң, карап турсаң эми. Эми вот ушундай взгляд, э? Кет. Сен колуң карабай эле турсаң, биякта карабай эле коет. Так, даярбызбы? Запись. Начали. Ушинтип ылдыйга түшүп алдык. Кандай келдиң? Жакшы, жакшы. Биякта Толгонай кетет. Толгонай менен Куба. О! Жаман страшно экен. Мен силердин Корктуңбу? Көрсүн. Мунун Монтип эле мен деген учуп кетемби деп ойлоп, анан кыйкырдым да. Жап, Толгонай, жап. Толгонай кыйкырбай эле, сен кыйкырып жүрөсүң. Аябай образда кетип баратам мен. Клипке тартылуу оңой. Калганы ушундай эме. Биз деген азыр летний шина менен түшүп баратабыз. Аябай коркунучтуу. Биякта Баары бир коркуп кетесиң эми, просто барып учуп барып. Башка степ чыгып. Кетти, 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 кетти. Алып кел. Мен Келчи. бирок бербейм. Толгона, кандайсың? Кандайсыз? Съемка кандай болду? Буюрса, бүгүн акыркы съемкаларын тартып атабыз. Аябай сонун болду. Негизи Эрнсака дей берейинби? Дей бер, дей бер. Аябай көнүп калыптырмын. Биринчи съемкадан эле билген болчумун, сиз менен иштеш аябай бул оңой, анан жеңил да. Өзүңүз да аябай ак көңүл, сонун адамсыз. Аябай кыйын, напряг экенин билгенмин да. Жок, узун дагы бир ирет баа бердим да. Анан буюрса, бул клип менин клиптеримдин ичинен эң эле мындай кыйыныраак болду деп айтсам болот, билбейм. Бирок Кудайберди байке да болгондуктан, ага кичине баарын өткөрүп бердим деп айтсам болот да. Өзүм себеби кичинекей болуп жүргөндүктөнчү. Бирок кантсе дагы сиздердин жүрөгүңүздөрдөн орун алган жакшы клиптердин бири болот деп ишенем. Буюрса, дагы көп клиптерди жарата берейли. Сиздер бизди колдой бериңиздер, биз ар дайым кызматта сиздер үчүн ганабыз. Чоң рахмат, Толгонай. Эмеге эки жолу барып келген үчүн рахмат Караколго. Это отдельная история да. Биздин Нурлан Мамакеевдин красавчик балдары аябай чоң жардам көрсөттү. Нурлан, рахмат. Сен эмне кылып атасың, Куба? Мен деген фотограф болуп иштеп кеткем. Клип өчүп кеткен. Эрнис байке, сиз эме, клип эле эмес, сүрөттөрдү да сонун тартат экенсиз. Биз азыр главный ырды чыгарганга главный эмеге, обложкага сүрөт тартып берди. Рахмат сизге, там колуңузга береке. Рахмат силерге дагы. Рахмат.